Арбаңыздар, кутмандуу ушул кечиңиздер менен, урматтуу айымдар жана мырзалар, урматтуу биздин төрүбүздө отурган кудалар, урматтуу биздин кыйбас меймандар, бүгүнкү биздин ак тоюбузга келген жалпы меймандар, саламатсыздарбы? Кол чабалар, меймандар. Кызы бардын назы бар дейт, урматтуу меймандар. Бүгүнкү биздин кыз узатуу маарекебизге, кыз узатуу салтанатыбызга баардыгыңыздарды, ушул биздин жайылган дасторкондун жээгини көрүп отурганыңыздарга абдан кубанычтабыз. Чын ниетиңиздер менен, чын ыхласыңыздар менен бүгүн биздин кызыбызга ак батаңыздарды берейин деп, жакшы бир тилек менен келгениңиздер үчүн тойдун башында ар бириңиздерге терең ыраазычылык билдирип, бүгүнкү Алтынайдын кыз узатуу маарекесин сиздердин шаңдуу кол чабыңыздар менен ачык деп жарыялайбыз, меймандар. Бир кол чабалгыла. Аралап гүлдөр теремин, аста басып жакын келемин. Илгертен билесиздер, кыз кишини үйдөн узатып жатканда кызыбыз көлөкөлүү үйдө өскөн, көңүлү менен эрке өскөн, кызыбыз каалгалуу үйдө өскөн, кайгысы жок күндө өскөн деп, эң бир сонун саптар менен, кошоктор менен жеңелерибиз, энелерибиз кыздарды узаткан, урматтуу меймандар. Мына ушул милдетти алган биздин жарчыбыз чыдамсыздык менен күтүп турган кези. Уруксат берсеңиздер, урматтуу айымдар жана мырзалар, бүгүнкү биздин кызыбыздын, Алтынайдын жакындары жана кызыбыздын колун сурап келген Уландын досторун ортого чакырып алалычы. 14-жана 15- дасторкондо отурган кыздар, жигиттер, баардыгыңыздар келиңиздер, жаштарды колдоп коелу. Молодежь, 14-й и 15-й стол, просим всех выйти на сцену, чтобы поддержать наших молодожен. Келип бериңиздер. Stay away from me. Подруги и друзья, все-все. Урматтуу төрүбүздө отурган кудалар, өзүңүздөрдүн уулуңуздар Уланбекти шаңдуу кол чабалар менен тосуп алалы. Кол чабалар, меймандар. Күйөө бала биздин катарга келе жатат. American woman, stay away from me. Анда эмесе, урматтуу айымдар жана мырзалар, биздин кызыбызды жакшы бир насааты менен, жакшы бир тилеги менен төрүбүздө отурган жалпы улуу инсандардын уруксааты менен Алтынай кызыбызды Уландын колуна тапшыра турчу мезгил келип жетти. Кыргыздын сыймыктуу үй бүлөсүнүн жүзү Неля Нуркулова, урматтуу меймандар, алдыңыздарга Алтынайды алып чыгат. Кол чабалар менен тосуп алалы. Алтынай биздин катарга келе жатат. Неля эже, кезек сизде. Кутмандуу кечиңиздер менен, той кут болсун! Келиңиздер, алакан чаап, кызыбызды тосуп алалы. Бар болушсун. Неля Нуркулова, меймандар, кол чабалар болсун. Жаратканым эки жашка жалаң гана жакшысын берип, жаман көздөн, жаман сөздөн алыс кылсын деген жакшы ниет кылалы. Урматтуу той ээлери, урматтуу Алтынай тараптан келген жалпы меймандар, эгерде күйөө бала сиздердин көңүлүңүздөргө жаккан болсо, бир катуураак кол чаап койбойсуздар. Келиңиздер гана. Чоң рахмат, урматтуу достор, курбулар, ыраазычылык. Улан менен Алтынайды жаныңыздарга ала кетиңиздер. Төрдөн орун алыңыздар. Улан, Алтынай, той кут болсун дагы бир жолу. Жаштар биздин катарда, урматтуу меймандар, буюрса, тоюбузду баштап алдык. Эң бир сонун ыргактар менен, эң бир сонун тилектер менен. Эми уруксат берсеңиздер, дасторконун жайып, элден бата алып жаткан бүгүнкү той ээлерин алдыңыздарга чакырып, эң алгачкы тоюбуздун ачылыш сөзүн уга турчу мезгил келип жетти. Урматтуу Роза эжеке, Акматкул байке жана Динар эже, Рустам байке, чыдамсыздык менен сиздерди ортого чакырып, тоюбузду ачып берүүңүздөрдү өтүнөлү. Рустам байке, келип берип коюңуз бул жака. Тойдун ээси катары бүгүнкү урматтуу меймандар, дасторкон жайып, элден бата алып жаткан инсандар алдыңыздарга турат. Ичибизден жакшы ниет, жакшы тилек кылып туралы баардыгыбыз. Бүгүнкү той сиздерге, баардыгыңыздарга жугуштуу болсун дейли. Уруксат берсеңиздер, Акматкул байкеме микрофонду сунайын. Той ачылыш аземин угалы, келиңиздер. Урматтуу туугандар, достор, мына убакыт учкан куштай закымдап өтө берет экен. Мына бүгүн биздин Алтынай кызыбыз жетилип. Бүгүн бизде ушундай жакшынакай маареке болуп атат. Бакыт таалай баардык ушу. Чоң рахмат. Той жугуштуу болсун дейли. Рустам байке, пару слов от вас. Давайте. Көңүл буралы, урматтуу меймандар. Ну, самое главное — пожелать взаимопонимания, терпения. Чтоб жили долго и счастливо, да? Нужна любовь. Толкунданып атасыз, түшүнөбүз. Келиңиздер, эми бир жылмайып сүрөткө түшүп коелу төртөөбүз. Андан соң бүгүнкү тоюбузду ачып алдык. Тоюбуздун жүрүшү менен тааныштырабыз жалпы конокторду. Давайте сфотаемся все вместе. Сүрөткө түшүп алалы. Келиңиздер, урматтуу меймандар, аялга чырпык берсең чынар кылып, азык түлүк берсең тамак аш кылат дейт. Эгерде аял затына сүйүүңдү арнасаң, башыңа тажы кийгизип падыша кыла турчу мына ушул аял зат экен. Андыктан биздин кызыбыз Алтынай буюрса эң бир сонун тарбияны алып, жогоруда сиздер сыйлап келген үй бүлөнүн таалимин алып, барган жеринен албетте бакыт издебей, ошол үйдү бактылуу кылам деген жакшы ниет менен барууда. Ошол жердин албетте тукумун улап, ошол жердин сөзүн сүйлөп, ошол жердин ырын ырдап, албетте эң бактылуу жубайлардын катарын толуктайт деген бизде ишенич абдан зор. Уруксат берсеңиздер, урматтуу меймандар, бүгүнкү биздин тоюбузду баштаардын астында алдыңыздарга биздин бүгүнкү экинчи сыйлуу тамагыбыз козу гриль болмокчу. Мына ошол козу грилди презентация кылып алууга убакыт келип жетти. Жигиттер, кезек сиздерде. Ага чейин биздин Соңкөл ресторанынын эң даамдуу, эң албетте жогорку деңгээлде ышталып даярдалган козу грилдерди алдыңыздарга тартуулап кое турчу мезгил келип жетти. Буюрса, биринчи музыкалык танапистен кийин ушул козулардын даамдарын татабыз, урматтуу меймандар. Ага чейин алдыңыздарга коюлган биринчи тамактан алып отуруңуздар. Дасторкондогу баардык даамдар сиздер үчүн жазылган. Аты жөнүм Улук Сапаров болот. Бүгүнкү тойдо буюрса сиздер менен тойдун соңуна чейин бир тууган болуп калганга сонун мүмкүнчүлүк бар, урматтуу меймандар. Көпчүлүгүңүздөр менен буга чейин жакшылыктарда көрүшүп жүрөбүз. Менде эң алгачкы суроо, коноктор: бүгүнкү биздин тоюбузга саат 5ке чакырдык элек баардыгыңыздарды. Сааттын жебеси 7 болду. Мына 7де баардыгыбыздын башыбыз түгөл болуп, тоюбузду баштап отурабыз. Саат 5те Соңкөлдүн залынын ичине кирбейсиз дагы, босогодо биринчи кабатта ким болуп калды эле? Ровно саат 5те ким келди конокко? Барбы араңыздарда туура саат 5те биздин бүгүнкү чакыруубузду эске алып, биринчилерден болуп келгендер? Сиз келдиңиз беле? Атыңыз? Атым Абдыманап. Сиз келгенде бул жакта байкелер кол көтөрүп атат. Байкелер бар беле? Артта байкелер карасаңыз, ал кишилер бар беле? Жок эле. Демек, сиздерден биринчи Кочкор Атадан Абдыманап байкебиз келиптир. Меймандар, кол чабуулар болсун. Бул белек сизге. Ылайым сиздин жоопкерчиликтүүңүз жугуштуу болсун баарына. Коноктор эмкиде кечикпей жүрсүн. Урматтуу коноктор, алдыңыздарга биринчи тамак тартып алдык. Тамагыңыздар даамдуу болсун. Ал эми азыр алдыңыздарга тоюбуздун эң алгачкы музыкалык чыгармасын жаңыртуу үчүн Замирбеков Нүзүптү чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Тамагыңыздар даамдуу болсун, урматтуу коноктор. Той кут болсун. Той ар бир инсанга, ар бир конокко жугуштуу болсун. Урматтуу меймандар, ата журттун тилеги кабыл болсун, алыстан тартып келген меймандардын тилектерин кабыл кылсын. Убакыт пайдаланып, сиздерге терең ыраазычылык. Канча деген ашууларды артта калтырып келдиңиздер бүгүнкү тойго. Эми уруксат берсеңиздер, ордуңуздардан отуруп белек утуш үчүн сиздерге мүмкүнчүлүк түзүп берели. Баардыгыбыз экрандарды карап, көңүлдү буралы. Урматтуу меймандар, азыр сүрөттөр чыгат. Ар бир сүрөттө кайсыл бир заттын жетишсиздиги болот. Эмне жетишпейт экенин билсеңиздер, айтыңыздар, биз белектерди четинен тапшырабыз. Чего не хватает, друзья? Көрөбүз. Биринчи сүрөт, первая картинка. Ала Тоо аянты, площадь наш центральный. Эмне жетишпейт бул сүрөткө? Чего не хватает? Так, келиңиз кана. Флаг, флаг жетишпейт дейт. Эжеке, азаматсыз, туура. Приз сизге. Кийинкиси. Так, кого не хватает? Чего не хватает? Трус. Трус, как зовут его? Как зовут его? Вицин. Вицин. Давайте посмотрим. Аплодисменты, правильный ответ, приз вам. Кийинкиси. Так. Бул сүрөткө эмне жетишпейт? Келиңиз, келиңиз, эже, кой туруңуз, кой туруңуз, кой туруңуз. Ысык Көл. Ысык Көл жетишпейт дейт. Көрөлүчү, азаматсыз, туура. Кийинкиси. Так, булчу? Бул сүрөткө эмне жетишпейт? Так, сиздин жоопту угалы. Яма. Ям не хватает, да? Давайте посмотрим. Азаматсыз, приз. Туура. Кийинкиси. Так, бул жерге эмне жетишпейт? Кое туруңуз, кое туруңуз, кана, келиңиз. Топ. Топ дейт. Көрөлү, байке. Топпу же топ анан вратарь жетишпейт, экөө. Приз сизге дагы. Кийинкиси. Так, бул сүрөткө эмне жетишпейт? Жаштар дароо эле тапты. Себеп дегенде, бала кезде баардыгыбыздын башыбыздан өткөн бул сүрөттөгү азыктар. Дюшес жетпейт. Жаман кыйкырып айттыңыз го, дюшес жетишпейт деп. Туура, дюшес жетишпейт. Туура. Кийинкиси. Так, бул жергечи? Айта бериңиз. Дөңгөлөк. Жок, дөңгөлөк эмес, дөңгөлөк эмес. Дөңгөлөктөн башка дагы эмне жетишпейт, ким билет? Кое туруңуз, кое туруңуз, кое туруңуз, эжеке, кана. Жетишпейт. Домкрат дейт. Жок, домкрат каяктан билесиз? Варианттар: героиня социалистического труда, баатыр эне, эл артисти же болбосо базар жок. Алтынай жети же андан көп балалуу болсо, мамлекет эмне берет? 20 конок туура жооп бериптир. Азаматсыздар, бир конок адашкан экен. Кийинки суроо. Байэл мырза алдыга озуп кетти. Дагы да болсо, үй бүлөнү ким башкарат? Улан менен Алтынайдын үй бүлөсүндө ким башчы болот? Варианттарды көрдүңүздөр, төртөө тең эркек. Төртөө тең туура болчу. Урматтуу меймандар, азаматсыздар, эми жыйынтыкты чыгарып, белектерди тапшырып коелу. Азыр ордуңуздардан өйдө туруп коюңуздар. Биринчи жана экинчи, үчүнчү орунду байкайлы. Урматтуу меймандар, назар салалы. Биринчи орунда Байел, экинчи орунда Акинай жана үчүнчү орунда Наргиза. Меймандар, кол чабуулар болсун, куттуктайбыз. Кайдасыздар? Байел, Акинай жана Наргиза аттуу меймандар. Үчөө тең бир дасторкондон келе жатышат, жаштар экен, достор экен. Урматтуу меймандар, куттуктайбыз чын дилибизден. Келиңиздер гана. Бир туугандар үчөө теңби? Экөө лидерлер экен. Меймандар, эки бир тууган бүгүнкү биздин экинчи оюнубуздун жеңүүчүлөрү болду. Назар салып коелу, куттуктап коелу, келиңиздер. Байел, Акинай жана Наргиза аттуу меймандар болду, урматтуу коноктор. Эми уруксат берсеңиздер, урматтуу меймандар, отурганыбызга бир сааттан ашыптыр. Жалпы төрдө отурган конокторду, оң тараптагы, сол тараптагы меймандарды тоюбуздун, бүгүнкү Алтынайдын кыз узатуу мааракесиндеги биринчи музыкалык антрактка чакыралы. Урматтуу коноктор, баардык меймандар, төрдөгүлөр ортого чыгып, шаңдуу ырларга бийлеп, мокубузду кандырып, чер жазып, анан албетте бүгүнкү той ээлери даярдаган белектердин көбүн утуп кеткенге мүмкүнчүлүк бар. Шаңдуу, активдүү конокторго белектерди байма бай тапшырабыз. Бийге чыгыңыздар, меймандар, баардыгыңыздарды бийге чакырабыз. Сыртта турган Lexus GX 470 үлгүсүндөгү 005 автоунаасы жана ошондой эле 5984 автоунаасын алып коюңуздар. Honda Fit. Чоң рахмат, урматтуу меймандар. Мен жана Нурлан биринчи ырын ырдап атканда байкасам, төрдө турган коноктордун арасынан ырга жакындар абдан көп экен. Ошондуктан азыр мен баардыгыңыздарды чогуу бир ырдатып көрөйүн деп турам. Азыр оң тараптагы коноктор жана сол тараптагы меймандар ырдайлы бири бирибиз менен жарышып, анан албетте алдыңкы мүнөттөрдө оюндарда дагы жарышканга мүмкүнчүлүк болот. Биринчи биздин оң тарапта отурган коноктор көбүнчө бүгүн улуумун экен, сол тараптагылар албетте жаштар, жаштар менен төрдөгү улуумун жарышалы ырдап. Ырдын башын мен баштайм, сиздер ошол ырды улантып жыйынтыктайсыздар. Андан соң сол тарапка барам, сол тарапта коноктор ырдайт, анан албетте сол тарапта конок менен оң тараптагылар жарышабыз. Өмүр тууралуу эртеден бери эң бир сонун сөздөр козголуп атат, ошондуктан өмүр тууралуу ырдайлы. Баардык меймандар чогуу обон созобуз азыр, чогуу ырдайбыз. Өмүр деген кыпкызыл гүл жайнаган. Катуураак. Өмүр барда. Катуураак чогуу. Өмүр өтсө кайрадан. Кичине окшоштурдук, э. Кол чаап коелу өзүбүзгө өзүбүз. Эми сол тарапта отурган коноктор, жаштар, баардыгыбыз азыр жамгыр тууралуу ырдайлы. Жамгыр менен жер, бата менен эл көгөрөт дегендей, мен башын баштайм, сиздер улантып ошолорду жыйынтыктайсыздар. Күн күркүрөп ошол күндөр и анан же кечеги дебей, мындай катуураак ырдабайсыздарбы? Кайрылбастан. Жаман эмес, жаман эмес. Азыр эми оң тарапта биздин алыскы өлкөдөн келген меймандарыбыз бар экен, орусча ырдайлы. Будем петь на русском языке, дорогие дамы и господа. Мен баштайм, сиздер ошону улантасыздар, баардыгыңыздар чогуу. Вернулась шарманка. Анан о чем-то вздыхая, вернулась шарманка. Анан ночами рыдая. Уважаемая, потом 18 жаш тоодо тунуп булак белең, болбосо андан учкан бубак белең. Кайрылбай кайда кеттиң, айтчы деги, адашып айлымды мен сурап келем, адашып айлымды мен сурап келем. Ай, ей, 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 ей. Ай, ей, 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 ей. Ай, ей, ей. 18 жаш жайдын жары таңы белең, болбосо боз туйгундун шамы белең, бир жолу кайрылбастай тамшандырган жылт эткен жаштыгымдын шамы белең, жылт эткен жаштыгымдын шамы белең. Дагы бир ирет кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу айымдар жана мырзалар. Миң күнгө тете бир күн буйруса, Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Жөнөкөй күндү майрамга айландырып, ар бириңиздердин башыңыздарды бириктирип, бүгүнкү дасторконду жайып, буйруса, Алтынай кызыбыздын кыз узатуу аземинин үчүнчү бөлүгү. Урматтуу меймандар, уруксат берсеңиздер, сиздердин шаңдуу кол чабыңыздар менен тоюбуздун үчүнчү бөлүгүн ачалы, меймандар. Дагы бир ирет той кут болсун гана. Адамдын көңүлү гүл сыяктуу дейт. Гүлгө канчалык баардыгыбыз аздектеп, бапестеп, жакшы мамиле кылган сайын гүл өзүнүн бүрүн чачып, гүлү да ачат эмеспи. Ансыгарындай той ээлерине эртеден бери гүлгө мамиле кылгандай мамиле жасап жаткан ар бир конокко биз терең ыраазычылык билдирели. Кыргыз эли, билесиздер, сырттан келген конокторду кабак эмес, дайыма табагы менен тосуп алган элбиз. Адамды алдап болбойт табак менен, акылды өлчөп болбойт кадак менен дейт. Алдыңыздарга устукан тарталы, меймандар, тосуп алыңыздар жаркылдаган кабак менен. Соңкөлдүн жигиттери алдыңыздарга кыргыздын сыйлуу устукандарын алып чыксын, көңүл буруңуздар. Айтамын гана эй, атадан гана калган. Курасты. Жаңырып заман эй, жаңы муң баба салтын улантты. Намысын бийик сактаган эл. Бурул Райымалиева, урматтуу меймандар, чоң рахмат. Кудалар биздин босогодон чыгып кеткенче эч кимибиз ордубуздан козголбой туралы, урматтуу меймандар. Дагы бир ирет Алтынай кызыбыз барган жеринен бактылуу болуп, ошол жердин тукумун улап, келечекте ушул эки бүлөнүн, эки журттун ортосунда жалаң гана, албетте, жакшылыкты биргелешкен, жакшылыкты, албетте, ортодо дайыма жаңырткан көпүрө болсун деген жакшы тилек кылабыз. Урматтуу кудалар, келин кут болсун, үйүңүздөргө жакшы жаңылык менен, жакшы бир сүйүнүчтүү кабар менен бара жатасыздар. Аман эсен үйүңүздөргө жетип алыңыздар. Кудаларга бир кол чабуулар болсун, меймандар, келиңиздер. Кол чабуулар менен узатып коелу. Чоң рахмат. Эми уруксат берсеңиздер, урматтуу меймандар, баардыгыңыздар менен коштошо турчу убакыт келип жетти. Бүгүнкү биздин Алтынайыбыздын кыз узатуу мааракеси салтанаты соңуна келди. Эмки жакшылыктан, тойдон жолукканча, баардыгыңыздарга жолукканча дейли. Үйүңүздөрдө той болсун, бүгүнкү той жугуштуу болсун. Үйүңүздөргө аман эсен жетип алыңыздар, меймандар. Алтынай жана Улан бактылуу болсун дейли. Той кут болсун, меймандар.